رحيم الله، يا كريم الله، رحمن رحيم الله، يا حليم الله. Курани Каримдин ар бир аятына окуганыбызга сообап алабыз. Түшүндүрмөлөрү менен жүрөк отургузсак, жүрөгүбүз нурланат. Буга амал кылсак, жашообуз нурланат. Башкаларга жеткирсек, акыретибиз нурланат. Курани Каримде шапаат кыямат күнү периште дагы, пайгамбар дагы кыла албайт. Алланын сөзү махлук эмес, ыйык. Алла Тааланын сөзү дааратсыз кармаганга болбойт. Карагандагы ибадат, Алла Тааланын китеби Курани Каримди өпкөн дагы ибадат, окуган дагы ибадат, уккан дагы ибадат, ой жүргүзгөн дагы ибадат, амал кылган го. Эми сөз жок. Анда болсо, иншалла, биринчи баарыбыз Курани Каримди арабча окуганга аракет кылайлы. Биз, мындайча айтканда, пока тирүүбүз го, арабча окуйлу. Дүйнөдөн кайтып кетпестен мурда кыргызча, орусча, англисче, кытайча, корейче, канча тилдерди уже окуп атабыз. Кичинебизден тартып канча күч, канча мээнет, канча деген аракет кетти. Гезиттерди окуп, китептерди окуп, журналдарды окуп, жаңылыктарды окуп, бирок Алла Тааланын жаңылыгын окубай дүйнөдөн кеткен, мындан өткөн арман жок. Мени жараткан заттын китебин окубай, көңүл бурбай, түшүнбөй, кантип мен көз жумуп кетем акыретке? Мага көз берген, жүрөк берген, акыл берген, өң берген, түс берген, жашоо берген, ден соолук берген, ырыскысын чачып берген ушу Алла Тааланын сөзүн окубай, түшүнбөй кетип калыш кандай чоң өкүнүч, туугандар. Ошондуктан ушул жерде отургандардын баарыбыз бекем ниет кылайлы: окугандарыбыз күн сайын аз дегенде бир пара окуйлу Курани Каримди. Бул Курани Каримдин акысы. Аз дегенде баардык иштен биринчи Курани Карим оку, андан кийин жаңылыктарды оку. Курани Каримди оку, андан кийин башка китептерди оку, журнал, эмнени окусаң да, биринчи Куран, Алла Тааланын китебин биринчи алдыга коюп кой, жараткандын китебинен окуп, анан кийин башка китепти окубай. Билбегендер, арабча билбегендерибиз бар арабызда, Куранды окуй албагандарыбыз бар арабызда. Алар кандай кылыш керек? Бүгүндөн тартып аз дегенде 15, жарым саат убакыт бөлүп, Курани Каримди үйрөнгөнгө эч кандай кыйын эмес. Куранда 29 тамгасынын бир тамгасында узун сызык болот, аты алиф. Аты эмне экен? А деп окулат. Эмне деп окулат? Баардыгыңар билип алгыла. Ушундай болсо, бир айда Курани Карим тамгасын билип алат, экинчи айда кошуп калат, үчүнчү айда такырып такырып жүрүп окуп калат. 3-4 айдын ичинде Алланын каламын окуп каласыз. Кийинкилерди акырын акырын котормосун билип, жүрөгүңүзгө нур келе баштайт. Алла Таала жүрөгүңүздү нурлай баштайт. Биринчи тамганы үйрөнөрүңүз менен Алла Таала ыраазы боло баштайт. Биринчи тамга, бир тамга үйрөнгөн менен 10 сооп, кыйналгандарга эки эсе сооп.